нурсултан шаарынын акими алтай кульгинов тургундарды алдыдагы майрамдарды үй бүлөлөрү менен өткөрүүгө жана коомдук жайларга барбоого чакырды борбордук коммуникациялар кызматында өткөн брифингте шаар башчысы эпидемияга жана санитардык стандарттарга кайдыгер карабаган тургундарга ыраазычылыгын билдирдивпереди у нас праздники поэтому алдыда көптөгөн майрамдар келе жатат андыктан эл көп чогула турган жерлерге барбай турууга кеңеш берет элем жаңы жыл үй бүлөлүк майрам экендиги баарына белгилүү андыктан жаңы жылды ооруканада тоскондон көрө үйдө үй бүлөнүн курчоосунда өткөргөн жакшы бул күндөрү абдан этият болуңуздар здесь мы құл, рекомендуем и советуем быть очень предельно внимательным мындан тышкары алтай кульгиновдун айтымында майрам күндөрү нурсултан шаарында локдаун киргизүү мерчемделген жок